Урматтуу бүтүрүүчүлөр, кадырлуу ата энелер, ардактуу мугалимдер, бүгүнкү күн баарыбыз үчүн сыймыктуу жана кубанычтуу күн. Алтын сертификатка ээ болгон бүтүрүүчүлөрдү чын жүрөктөн куттуктайбыз. Маариф билим берүү философиясында билим берүү бул жөн гана академиялык ийгилик эмес, ал адеп ахлактуу, жоопкерчиликтүү, өз өлкөсүнө жана коомго пайдалуу инсанды тарбиялоо. Мындай ийгилик үч маанилүү тирекке негизделет: окуучу, үй бүлө жана мектеп. Ушул үчөө бир максатты көздөп, өз ара ишеним жана кызматташтык менен аракеттенгенде эң бийик жыйынтыктар жаралат. Биз силер менен сыймыктанабыз. Ушул Сапат билим берүү мекемесинен, билим берүү багынан чыгып жаткан мөмө катары силерден келечекте күтө турган чоң чоң үмүттөрүбүз бар. Алган билимиңер силердин жашоодо бир өмүрүңөрдү татыктуу түптөөгө салым кошот. Жалпы Сапат билим берүү мугалимдерине аябай терең чоң ыраазычылыгымды айткым келет, сиздерге таазим. Ушундай талыкпаган эмгектин артында ушундай чоң чоң жетишкендиктер менен ушунча окуучуну бүтүрүп атасыздар. Мен дагы да ишенем, ушу келерки жылы дагы, кийинки жылдары ушу Сапат деп өзү эле атын айтып турат, ошондой сапаттуу, билимдүү инсандардан дагы дагы көп көп окуучулар бүтөт деген чоң ишеничтемин.